Ош облысынын Араван районунун Гүлбара айылында меч төрттөнүп, андан эки адам каза болду. 36 жаштагы аял жана анын 10 жаштагы уулу. Алардын сөөгү туугандарына өткөрүлүп берилди. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдиргендей, меч төрттөнүп жатканы тууралуу маалымат бүгүн эртең менен түшкөн. Алдын ала маалымат боюнча ашканадан чыккан өрт намазканага жармашкан. Ал жерде газ баллон жарылып кеткен. Ал эми түштөн кийин Сокулук районундагы Новопавловка айылынын Ворошилов жана Киров көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан турак үй өрттөнүп жатканы тууралуу маалымат түшүп, аны өчүрүүгө жалпы 4 бөлүм тартылды. Алдын ала маалыматтарга караганда жабыркагандар жок. Топко урунуп, оң колунан ажыраган жоокер кызмат өтөгөн аскер бөлүгүнүн командири иштен алынды. Бул тууралуу башкы штабтын маалымат кызматынан билдиришти. Кырсык болгондон кийин башкы штабтын жетекчиси Райымберди Дүйшөнбиев жерине барып, аскер бөлүгүндөгү шарттар менен таанышкан. Ал офицерлер менен баарлашкан учурда ар бир жоокердин ден соолугу менен өмүрү коопсуз болушу керектигин баса белгиледи деп айтылат билдирүүдө. Жыйынтыгында аскер бөлүгүнүн командири иштен алынып, жетекчилик курамдагы кызматкерлер дисциплинардык жоопкерчиликке тартылды. Эске салсак, Майлосо шаарында куралдуу күчтөрүнүн жоокери трансформатордон токко урунуп, анын оң колун чыканагына чейин ампутациялашкан. Кызматтык иликтөөнүн материалдары Жалал Абад гарнизондук аскер прокуратурасына өткөрүлүп берилген. Өз кезегинде токко урунуп колунан ажыраган жоокердин жакындары мамлекет башчысына, премьер-министрге, башкы штабтын жетекчилигине Германиядан электрдык кол протезин алып бергиле деп кайрылуу ниетинде. Бул тууралуу Кылым Шамы укук коргоо борборунун башчысы Азиза Абдрасулова билдирди. Анын айтымында учурда жоокер сапаттуу дарыланууга муктаж. Анын бир колун кесип салышкан, бүгүн экинчи колун кесишет. Ал эми баланын үй бүлөсүнүн каражаты жок, ал турга жөнөкөй протез сатып алганга акчасы жетпейт экен. Коопсуз шаар долбоорун ишке ашырыш үчүн сынакка катышкан компанияларды тандоо боюнча мамлекеттик сатып алуу порталынын онлайн системасы бузулуп, аукцион үзгүлтүккө учурады. Жалпысынан сынакка 3 компания катышып, аукцион 35 мүнөт болгону маалымдалды. Система алгач аукциондун жыйынтыгын чыгарып, анда Мегалайн жоопкерчилиги чектелген коомун жеңүүчү деп таап, ал 50 миллиард сом сунуш кылганын көрсөттү. Бирок комитеттин IT адистери мындай сан жаңылыш болушу ыктымал экенин айтып, система бузулганын айтып чыгышты. Белгилей кетсек, аукциондогу баш тапкы бай 2,5 миллиард сом деп аныкталган. Кызматты көрсөтүүгө кайсы компания эң аз акча сунуштаса, ошол компания жеңип чыгышы керек болчу. Мамлекеттин сатып алуулар порталынын тутуму жеңүүчүнү көрсөткөн жок. Жакынкы 2-3 күндө адистер техникалык мүчүлүштүктүн себебин таап чыгышат. Андан соң жеңүүчү барбы жокпу айта алабыз деп билдирди Коопсуз шаар долбоору боюнча тендерди комиссиянын төрагасы Кубаныч Шаттемиров. Өкмөт Райымбек Матраимов боюнча райондук сот чыгарган чечимге байланыштуу шаардык сотко кайрылды. Өкмөттүн басма сөз кызматы кабарлагандай, апелляциялык арыз шаардык сотко 17 августта берилген. Эске сала кетсек, 25 июлда Бишкектин 1 май райондук соту Райымбек Матраимовго мамлекеттик бажы кызматынын төрагасынын орун басарынын кызматына кайра кайтууга уруксат берген чечим чыгарган. Өз чечимин сот органы Матраимов мамлекеттик жарандык кызмат жана муниципалдык кызмат жөнүндө мыйзамды бузганы тууралуу далил табылбаганын, анын жазалоого негиз болуучу кызматтык иликтөө жүрбөгөнүн жана тартип комиссиясынын бүтүмү болбогону менен түшүндүрүп берген. Ал эми эл ичинде Райым миллион атка конгон Матраимов 2017 жылдын 23 ноябрында анын иши жетекчиликтин чечимдерине жана жүргүзгөн саясатка каршы келет деп негиздеме менен бажы кызматынан бошотулган. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн мамлекеттик визит менен Түркмөнстандын Ашхабад шаарына учуп келди. Эл аралык аба майданында ардактуу кароолдун ротасы тизилип, мамлекет башчысын Түркмөнстандын вице-премьер-министри, тышкы иштер министри Рашид Мередов тосуп алды. Бул сапардын алкагында Сооронбай Жээнбеков Курбангулы Бердимухамедов менен жолугуп, бир катар маанилүү документтерге кол коюп, андан соң эртеңкиге белгиленген Аралды сактоо фондунун эл аралык саммитине катышуу үчүн Түркмөн башы шаарына учуп кетет.
Ал эми Туркменистандын президенти Гурбангулы Бердимухамедов менен расмий жолугушуу аземи Ашхабад шаарындагы көз карандысыздык аянтында өткөрүлдү. Флагштокто эки өлкөнүн мамлекеттик желектери көтөрүлүп, ардактуу кароол тизилип, эки өлкөнүн гимндери жаңырды. Эки президент ардактуу кароол менен учурашты. Кыргыз жана түркмен тараптардан расмий делегациялары жана дипломатиялык миссия жетекчилери менен таанышышты. Андан соң мамлекет башчылары Огузхан атындагы Туркменистандын президентинин Ак сарайына тар курамда жолугушту. Ушу үчүн бет алышты. Сооронбай Жээнбековдун Туркменистанга жасаган мамлекеттик визитинин жыйынтыгы менен Туркменистан ортосундагы стратегиялык өнөктөштүк жөнүндө декларацияга кол коюлду. Мындан тышкары, соода экономикалык жана гуманитардык кызматташтык жөнүндө, салык багытында, өзгөчө кырдаалдардын алдын алуу жана анын кесепеттерин жоюу, кино өндүрүү жана телерадио берүү, транспорт тармактарында биргелешип кызматташуу жана башка документтер менен бирге Бишкек менен Ашхабад шаарларынын ортосунда достук мамилени орнотуу жөнүндө макулдашуу кол коюлду. Тар жана кеңири курамдардагы сүйлөшүүлөр аяктаган соң, мамлекеттер башчылары Сооронбай Жээнбеков жана Гурбангулы Бердимухамедов биргелешкен билдирүү жасашты. Хочу особо отметить и поблагодарить за теплый прием гостеприимства, который мы ощущали с первых минут пребывания на туркменской земле. Вы нас очень тепло, хорошо приняли, и мы всегда придавали и придаем большое значение нашим двусторонним отношениям. Мы всегда хотим наращивать и укреплять наши взаимовыгодные двусторонние сотрудничества. Вы правильно заметили и сказали и в узком формате, и в расширенном, что наши народы имеют общие ценности, схожие языки, имеют общие исторические, культурные, духовные корни. Я согласен с вами. И мы должны, чтобы между нашими братскими народами всегда было тесное и плодотворное сотрудничество. И сегодняшний визит с большой такой делегацией, с кыргызской делегацией, еще раз подтверждает, что Кыргызстан готов к взаимовыгодному сотрудничеству с Туркменистаном. Ваш визит играет для нас очень большое значение, как и историческое, как и этапное для наших стран и народов. И поэтому я хотел бы отметить, что вообще за последние годы наше сотрудничество, оно имеет такой конструктивный, я бы сказал, поступательный характер, и который сегодня уже на современном этапе складывается из наших политических, торгово-экономических и культурно-гуманитарных вопросов. И нам остается только активизировать наши деятельности, работы и контакты, что, конечно, нам позволит и оперативно решать все наши актуальные вопросы в вопросах сотрудничества. Бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюндары өтүп жаткан маалда 28 медициналык топ, 19 тез жардам унаасы, мобилдик клиника жана көчмө лаборатория кызмат кылат. Медицина кызматкерлери эл жыш топтолгон аймактарда, спорттук жана маданий иш-чаралар өтө турган жайларда кезектешип нөөмөттө турушмакчы. Мындан тышкары Бишкек Балыкчы Чолпон Ата Кырчын, Манас Бишкек трассасында, Тамчы аэропортунда, Балыкчы шаарынын постунда, Чолпон Атанын ат майданында жана Кырчын жайлоосунда тез жардам унаалары менен медицина постор дайыма иштеп турат. Көчмөндөрдүн дүйнөлүк оюндарында колдонулчу объектилер дээрлик даяр болду. Курулуш архитектура жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттигинин маалыматында көлдөгү ипподромго кошумча жарыктар орнотулуп, спортчулар жана делегация өтчү жол кеңейтилди. Трибунадагы отургучтар оңдолуп, 10900 орундукка номер коюлду. Кырчын жайлоосунда Хан Ордо сахнасынын курулушу 95% аяктады. Электр жарыгы үчүн орнотулчу 100 түркүктүн 80% коюлуп бүттү. Жакында трансформаторлор орнотулуп, зымдар тартыла баштайт.
Ал эми көчмөндөр оюндарына карата 25-26 августта Ысык Көлдө тазалык акциясы уюштурулат. Ысык Көл областындагы өкмөттүн ыйгарым укуктуу өкүлүнүн колдоосу астында өтө турган бул экологиялык акция Ысык Көл районунун акимияты жана Экодеми коомдук фонду тарабынан уюштурулган. Ишембилик Балыкчы шаарынан тартып Семеновка Капчыгайы, Кырчын жайлоосуна чейин жүрөт. Саамалык учурунда Ысык Көл районунун 100 чакырымдан ашуун аймагын тазалоо пландалууда, дейт Ысык Көл районунун акими Данир Иманалиев. Ал көчмөндөр оюндарына байланыштуу Ысык Көл районундагы ар бир үйдүн короо жайы, бардык көчөлөр жаркырап таза болуп турушу зарыл экенин баса белгилеп, жергиликтүү калкты тазалыкка үндөө өттү. Экологиялык акцияга бардык каалоочулар катыша алышат. Алар 25 августта Чолпон Ата шаарында Ысык Көл райондук администрациясынын алдына саат 9:00 келсе болот. Азия оюндарында кыргызстандык Үзүр Жусупбеков грек-рим күрөшүнөн коло медаль утту. Кыргызстандык балбан 3-чү орун үчүн өзбекистандык Жахонгир Турдиев менен кармашып 2-0 эсеби менен жеңип алды. Ушун менен Кыргызстандын байги куржунундагы медалдардын саны 9га жетти. Учурда 4 күмүш жана 5 коло медаль бар. Бул көрсөткүчтөр өлкөнү жалпы командалык рейтингде 19-чү орунга жайгаштырды.